Базар Коргон районуна караштуу Акман айылындагы павлония плантациясы 10 гектарды ээлеген павлониялар бир ай мурда эгилген. Бул жер жылдар бою суу жетпеген кайраактардын катарын толуктап бош жаткан. Агроном Алманбек Осмонов былтыркы жылы жан киргизип, Кытайдан алынып келинген бул даракты көчөттөрү аркылуу жашыл түс берүү аракетинде жүрөт. Мында тамчылатып сугаруу ыкмасын тандаган. Нымдуулукту жерден алат, болду ошол боюнча биздин ишибиз эмне болуп калат? 3 жылдан кийин. 3 жылдан кийин мына ошогон шактарды шак бул жалбырагы, жалбырагы өсөрөт, ошогон шактарды алып туруш керек болот да. Мынакей. Мындай кылып шагын алып туруш керек. Павлония өстүрүү Кыргызстанда жолго коюлган эмес. Көпчүлүк биле бербейт. Анын баасы да кымбат. Алгач 2000 түп сатып алып, аны бир жылда 25 000 түпкө көбөйткөн. Адис катары бул дарактын гибрид сортун өстүрүү керектигин айтат. Павлония кыргызча аталышы кут дарагы. Бир жылда 5 метрге чейин өсөт. Ар 5 жыл сайын 40 жылдык дарактай жетилет. Өзөгүн кесип салып, сапаттуу үй эмеректерин жасоого болот. Тамырын калтырса, кайра өсүп чыга берет. Ошентип 100 жылга чейин пайдасын берет. Андан сырткары кооздук үчүн шаарларда отургузулат. Алар бир жылда 60 күн гүлдөгөнү менен башка дарактардан айырмаланат. Каарманыбыз бул жерге дарактардын башка түрлөрүн эгип көргөн. Бир топ чыгымдарга учурап, өсүп жетилгени менен мөмө бербей түйшөлткөн. Кут дарагы аркылуу гана кайрагы жердин сырын тапкан. Эгерде мүмкүнчүлүк болсо, мындай саргарып бош жаткан жүздөгөн гектар адырларды пайдалуу бакка айлантууга кудурети жетет. Ал эми павлониянын пайдалуу жактары айтып өткүз дейт багбан. Мамлекетибиз биз өзүбүздү өзүбүз жыгач менен строй материал менен камсыздай албайбыз. Ошон үчүн Россиядан алып келебиз. Россиядан алып келген бир куб жыгачын канча бир 200 доллар, 300 доллардын үстүнө айланат да. Өзүбүздө өсүп турса ушундай ошол Карагайдан дагы жакшы дарак да булчу. Жашыл болот эле да бул ар бир мүмкүнчүлүк бар. Ар бир адам өзүнүн үйүнө эгип алып, өзүнө керектүү строй материалды алса болот. Анан бул бир эле жолу эгип койгондо эгип коюп кутулбайсың да. Кутуласың дегеним. Себеп дегенде бир жолу койсоң 100 жылга чейин өсөт. 100 жылга чейин өскөндө элестете бериңиз, ар 5 жылда өскөндө 20 жолу кескенге толук мүмкүнчүлүк бар. Анан кийин мунун сууга дагы чыдамкай. Себеби бизде Кыргызстанда көпчүлүк жерлерибизде баягы кандай деп коет, кайраакы жерлерибиз көп да. Аталган ишти баштаганына бир жыл болбой жатып, жети дуандан, андан сырткары коңшу өлкө Казакстандан 10 000 түп көчөтүнө буйрутма алган. Кардарларды интернет аркылуу жакшы тапканы менен коронавирус пандемиясына байланыштуу экспортко жөнөтө алган эмес. Бир жылдык пайдадан куркалып отуруп калбай, дагы да көбүрөөк көчөт өстүрүү максаты менен 2 ай карантинде мына ушул талаада эмгектенди. Ушунча мээнет кылганыбызда бир күйгөнбүз. Анда бир чөкпөйт экен, Кудайга шүгүр. Ошону экинчисинде кайнап алып келектик. Анда дагы малдар жеп кетти. Анда дагы бир күйдүк. Кудайга шүгүр, мына үчүнчүсү ошол ушунун мөмөсүн ошол бардык жанагы кылган мээнетибиз менен Кудайым да бизге берип ташыбайт. Кудайга шүгүр, быйыркы жылы уже 4-жыл болду да, 4-жылда ушундай бир результат алдык да. Ошонун баары ушу атам дем билгенсиң, атам ошо дух түшүп калат экен. Чын айтканда башында бир эккенде же неме болгондо мал жеп кетсе, элдер карабаса. Павлония өстүрүү Кытайда, Японияда жакшы өнүккөн. Негизги киреш алып келүүчү тармактардын бири эсептелет. Ал эми Кыргызстанда көбүнчө шаарларда кооздук үчүн эгилип келген. Экологдор дагы аталган даракты шаарларга өстүрүүнү сунушташат. Анткени абаны салыштырмалуу жакшы тазалайт. Андан тышкары уну барктары өтө чоң болуп, мал кой малга азыкка сыпаты дем жакшы пайдаланса болот. Андан тышкары бул промышленный тамандан, то есть пайдаланыш. Экинчи тамандан декоратив деп коюлду көктөндүрүүдө. Буну пайдаланыш мүмкүн. Аны гүлдөрү өтө чырайлык, барктары ямчы өзгөрүш чырайлык. Эске сала кетсек, павлония плантациясы Ысык Көл, Ош, Жалабат облустарында бар. Бүбүсара Орозалиева, Шерзат Эгембердиев, 7-канал, Базар Коргон району.